Урматы мусульман бир туганым Аллах Таала өзүнүн барлыгына билигине иман келтирген бендерине кайрылып мындай дейт. Я айюхаллазина аману таккуллаха ва кулу каулан садида юслих лакум аамалакум ва йагфир лакум зунубакум ва ман йутиъ Аллаха ва расулаху факад фаза фаузан азима. О Алланын барлыгына билигине иман келтирген бендерлер, өзүңөр ишенип иман келтирген Алладан коркуп дайым чындык түз сөздү сүйлөгүлө. Эгер Алладан корксоңор, чындыкты сүйлөсөңөр, Аллах күнөөңөрдү кечирет, ишиңерди оңдойт. Ким Аллага жана пайгамбарга баш ийсе, ал эң жогорку жеңишке жеткен болот. Урматтуу мусулман бир тууганым, Салмани Фарсиден Аллах Таала разы болсун, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдан бул хадисти мындай жеткизет. Кала хатабана расул саллаллаху алейхи ва саллам фи ахир йаумин мин шабан. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам Шабан айынын эң акырында пайгамбар чыгып өзүнүн сахабаларына кутба кылып кайрылды. Факал мындай деди: Айюхан нас, инна кад азаллакум шахрун азим. О инсандар, силерге эң улуу ай кирип келди. Бул Рамазан айы. Фихи лайлатун хайрун мин алф шахр. Бу силер жасап жаткан силерге кирип келген айда бир кече бар, ал бир кече миң айдан жакшыраак. 83 жыл 4 айга тең келе турган. Жааллаллаху сиямаху фарида. Бул айдын күндүзүнү орозо кармашты Аллах фарз кылды. Ва кияма лейлихи татауан. Кечесинде ибадат кылууну сүннөт нафил кылды. Мен такарраба фихи би хислати мин аль-хайр. Кимде ким Рамазан айында бир жакшылык менен Аллага жакындаса, кана каман адда фаридатан фи ма сива. Бул Рамазан айында фарз болбогон амалдарды сооп үчүн аткарсаңыз нафил, кайрымдуулук иштериңиз Рамазан айында фарз катары кабыл кылынат. Ва ман адда фихи фаридатан кана каман адда 70 фаридатан фи ма сива. Кимде ким Рамазан айында бир фарз аткарса, башка айларда 70 фарз аткаргандай соопко ээ болот. Фахва шахру сабр. Бул сабырдын улуу айы. Жүрүш турушубузда, соодабызда, машине мингенде, жол эрежесинде гана сабырдуулукту көрсөтөлөрчү. Орозо кармаган бир туугандарым, орозо кармагандардын саны көп, сабырдуулардын саны аз. Вассабру савабухул жанна. Сабырдуулуктун соогу бейиш. Иннама юваффа сабируна ажрахум бигайри хисаб. Сабырдуулар соогун чексиз алат. Сабырдуулуктун соогун Алладан башка эч ким билбейт. Ва шахру мувасат. Бул Рамазан айы жардамдашуу айы. Бейбечарадан кабар ала турган ай. Жетим жесирге кол уза турган ай. Ва шахрун юзаду фихи ризкул муъмин. Бул айда иймандуулардын рызкысына Аллах береке бере турган ай. Мен фаттара фихи саиман. Кимде ким Рамазан айында бир орозо туткан адамдын оозун ачырса, кана лаху магфиратун ли зунуби. Ооз ачырган адамдын күнөөлөрүн кечирет экен ооз ачыруу. Ва итку ракабати минан ниран. Ооз ачырган адамдын моюну дозоктон кутулат. Ва кана лаху мисла ажрихи мин гайри ан янкуса мин ажрихи шей. Орозо туткан адамдын соорудан кыпынча кемибестен буга дагы сооп жазылат. Калу сахабалар айтты: Я Расулалла, лейса куллуна нажид юфаттиру саима. Орозо тутканды ооз ачырууга баарыбыздын мүмкүнчүлүгүбүз жок. Кала юътиллахи азза ва жалла хаза саваб. Аллах Таала бул соопту берип, мен фаттара саиман ала мазкати лабан, бир жутум сүт менен ооз ачылса, ау тамратын бир курма менен, ау шарбати ма, же бир жутум суу менен ооз ачылса. Ва мен ашбаа саиман, ал эми кимде ким орозо туткан адамдын курсагын тойгозсо, сакаху Аллаху мин хавзи шарбатан ла язма хатта ядхул аль-жанна. Аллах Таала ооз ачырып орозо туткан адамдын курсагын тойгозган адамга кыяматта менин Каусар көлчөмүнөн суу берет, бейишке киргенге чейин ал эч качан суусабайт, чаңкабайт дейт. Аллаху акбар. Урматтуу мусулман бир тууган, жарышсаң атаандашам десең ушундай маселеде жарышкын. Бирок ооз ачырууду дагы шайлоо үчүн, саясат үчүн, бирөөдүн доошун сатып алыш үчүн башка бир максат, калыс Алланын ыраазылыгы үчүн. Ва хуа шахрун аввалуху рахма. Бул Рамазан айынын биринчи 10 күндүгү Алланын рахматы. Ва аусатуху магфира. Ортоңку 10 күндү күнөөлөр кечириле турган. Ва ахиру уйтку минан ниран. Акыркы 10 күндү дозоктон аман сактала турган. Мен хаффафа фии ан мамлуки. Кимде ким Рамазан айында кызматкериден ишин жеңилдетсе. Рамазан бир аз жеңил иш керек.
ораза кармадым, кыйналып карасын деп. Колуңда кызматкерден ишини жеңилдетсе, гафараллаху лаху ва атаху минан нар. Иш жеңилдеткен кожоюндун күнөөсүн Алла кечирип, аны дозоктон сактайт дейт. Вастаксиру фихи мин арба хисалин. Урматтуу мусулман бир тууган пайгамбар айтат, Рамазан айында 4 касиеттүү нерсени көп аракет кылууга. Ал кайсылар? Хислатани турдуна бихима раббакум. Эки касиеттүү нерсе менен Раббиңарды Алланы ыраазы кыласыңар. Ва хислатани ла гына бикум анхума. Эки касиеттүү нерседен силер кажетсиз боло албайсыңар, силер муктажсыңар дейт. Фа аммал хислатани аллатан турдуна бихима раббакум. Раббиңарды ыраазы кыла турган эки касиет. Фа шахада ан ла илаха илляллах. Не дейт экенбиз? Ла илаха илляллах. Настагфируллах. Сыйынууга, ибадат кылууга татыктуу жалгыз сенсин. Настагфируллах. Күнөөбүздү кечиргин. Тарабага келгенде имам айтып атат күнүгө. Ла илаха илляллах, настагфируллах. Ла илаха илляллах, настагфируллах. Муну көп айткыла. Ва аммалатан ла гына бикум анхума. Ал эми силер муктаж болгон нерсе. Ла илаха илляллах, настагфируллах десек Алланы ыраазы кылат экенбиз. Биз муктаж болгон нерсе. Фатасалуна Аллаха аль-жанна. Насалука аль-жанната. Сенден бейишиңди сурайбыз, ва наузу бика минан нар, бизди дозоктон сакта деген бул нерсени көп айтыш керек экен. Акулу каули хаза ва астагфируллаха ли ва лакум. Бул сөзүмдү айтып жаратканга жалбарып, өзүм үчүн, жамаат үчүн кечирим сураймын. Тобонун, истигфардын кабыл боло турган кезинде, жеринде, айында, күнүндөсүңөр, жаратканга жалбарып, истигфар айтып тоба кылгыла. الحمد لله رب العالمين واشهد ان لا اله الا الله ولي الصالحين واشهد ان سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اعلم جرتان الله تعالى مقتولور پیغمبرга дуа саламдардан кийин урматтуу мусулман бир тууган انزل صحف ابراهيم اول ليله من شهر رمضان ابراهيم عليه السلامга الله تعالىдан парақчалар рамазан айынын биринчи күндөрүнөн түшкөн экен Ва унзилат Таурат лисит мин Рамазан. Таурат Рамазандын 6-чы күндө түшкөн экен. Ва унзилат Инжил, Иса алейхиссаламга Инжил лисали ашар мин мазат мин Рамазан. Рамазан айынын 13-чү күнү өткөндө түшкөн экен. Ва унзилат Забур лисаман ашара халлат мин Рамазан. Рамазандын 18-чү ай өткөндө Забур Дауд алейхиссаламга түшүптүр. Ва унзилат Куран, Куран-ы Карим лейлатул кадр болгон Рамазан айынын 27-чи кечеси түшүптүр. Рамазан айы ушундай ыйык берекет ай. Ана Аби Умамата радиллаху анху кала култу я Расулаллах мурни би амалин. Аби Умама келип пайгамбарга айтты: "Я Расулаллах, мага бир амал кылууга буйрук бериң" деди. Эмне сооп иш кылайын? Кала алейка би саум фа иннаху ла адла лах. Ороза карма, орозонун теңи жок деди. Эй Абу Умама, ороза карма, орозонун теңи жок. Култу я Расулаллах мурни би амалин. Экинчи келип кайра сурадым. Бир амалды мага буйрук бериң. Алейке бисаум фа иннаху ла адла лах. Эй Абу Умама, ороза карма, орозонун теңи жок деди. Үчүнчү келдим. Мурни би амалин я Расулаллах. Бир амал кылууга буйрук бер дедим. Алейке бисаум фа иннаху ла адла лах. Ороза кармагын, орозонун теңи жок деди. Сахабалар айтат: "Факана Абу Умама ла юра фи байти духан бин нахар." Абу Умаманын үйүндө эч күндүз от жагылбайт эле. Оттун түтүнү чыкпайт эле. Фаиза руия духан бин нахар. Эгер күндүзү Аби Умаманын үйүнөн түтүн чыгып калса, арифу анна дайфан назала бихим. Ан үйгө конок келгенди билет экен. Конок келбесе күндүзү эч чай кайнатуу, тамак пишируу жок экен. Урматтуу мусулман бир тууганым, ушундай ыйык Рамазан айы. Биринчи жумасы коштошуп атат. Келиңиздер, ыйык Рамазан айында орозо кармайлы, сабырдуулук кылалы, бир бирибизге жардам берели. آمين اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك برحمتك يا أرحم الراحمين وأقم الصلاة